Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер! Мен Кубанычбек Осмонбеков, Кыргыз диаспора кеңешинин төрагасы болом. Биз маалымат роликтерибизди улантуудабыз. Бүгүнкү маалымат ролик бул Кыргызстандын жарандык паспорту боюнча болмокчу. Ал үчүн биз менен бүгүн консулдук бөлүмдүн кызматкери Маматов Акимбек Рустамович менен жолугуп отурабыз. Акимбек мырза, биринчи эле суроом: ошол паспорттун мөөнөтү бүтүп атса, кантип узартуу керек, кандай документтер керек? Андан тышкары, ID картты жаңыдан алыш үчүн кандай документтер керек жана кандай эрежелерди жасаш керек? Паспортту мөөнөтү бүтүп атса, узартуу боюнча өкмөттүн чечими бар. Ал чечимдин негизинде азыркы күндө 1-сентябрга чейин ID карта болобу же загран паспорт болобу, ушул жарандардын келип элчиликтен бекер, акысыз узартып кеткен мүмкүнчүлүгү бар. Бул 1,5 саатка чейинки убакытты алат. Келип тапшырып, очередь, ирет күтүштүн кажети жок, келип тапшырып, ошол замат узартып алып кетсе болот. Тапшыруу боюнча эреже мурдагыдай эле, электрондук очередке жазылыш керек. Ошол тилекке каршы, көпчүлүк адамдар ушул каттоого өтүп аткан кезде туура эмес жазып коет, темасында туура эмес жазылып же туура эмес почтага жиберип койгон адамдар бар. Ошол так жөнөтсө, электрондук очередке туруп эле мурдагыдай ID паспортту келип тапшырганга азыр мүмкүнчүлүк бар баардыгы. Түшүнүктүү. Кичинекей наристелерге, кээ бирөө ошо паспортду алган, колдорунда бар, бирок мөөнөтү түгөнүп калган, аларга узартылабы же узартылбайбы? Жаш балдардын паспорту боюнча узартылбайт, бирок алар мекенге кайтуу күбөлүгүн алганга мүмкүнчүлүгү бар. Түшүнүктүү. Анда эмесе көп мекендештердин катачылыгы болсо, жанагы паспортту алмаштырууда ошо электронный почтага туура эмес жөнөтүп койгондуктан болот экен. Ошо электрондуу почтасын болсо, астына ссылкага жазып коебуз, туура электрондуу почтаны. Ошонун негизинде жөнөтүп туруп, кандай документтерди жасап туруп, кандай документтерди топтоп, ошо ссылкага жөнөтүш керек? Документтер негизгиси ошол нускасы керек, оригинал, паспорттун оригиналын. Эгер никеге турган болсо, нике күбөлүк бар болсо, ошол нике күбөлүк, анан метрика деп коет, туулгандыгы жөнүндө күбөлүк, ошолордун оригиналдары керек биринчи ирет. Эгер жоготкон болсо, ошол жоготуу боюнча ушул жергиликтүү полицияга кайрылыш керек. Алардан токтом берет, жоготул, табылган жок деген, ошол документтерин алып келиш керек. Ал токтомдун негизинде паспорт берилеби же болбосо мекенге кайтуу күбөлүгү берилеби? Эми ал жаран өзү каалоосу менен да. Эгер мен кетпейм, мүмкүнчүлүгүм бар, мен бияктан эле паспорт алам десе, бул жерден эле тапшырса болот. А эгер жок, мен кандайдыр бир башка себептер менен, мисалы үчүн, регистрациясы бүтүп калды же бир кандайдыр бир штрафтары бар, өзүнүн каалоосу менен кетем десе, анда мекенге кайтуу күбөлүгүн деле алып кетсе болот. Демек, паспортун жоготуп алган мекендештерибиз полицияга кайрылып, ал жерде токтомду алып туруп, ошол токтомдун негизинде бул жердеги паспортун восстановление кылып алса болот экен. ID картка тапшырса болот, бирок ар бир кишинин, ар бир жарандын шарты ар кандай да. Баарына болот деп айткан дагы туура эмес болуп калат. Ал киши өзү келиш керек бул жака. Анан биздин адистер ошо колунда бар документтердин баарын карап, эгер ошол кишиге мүмкүнчүлүк болсо, албетте, паспортту бул жактан алып берсе болот. Түшүнүктүү. Кээде жараныбыз келгенде ошо документтерди тууралайм деп, кээ бир документтери туура болуп калышы мүмкүн. Ошол документтерди тууралаганга алып келип, бул консулдук бөлүмдүн жанында кандай консультативный юристтер жооп айтып берип атабы мекендештерге? Ооба, бизде ирет менен юристтер чыгат. Ошол жерде бизде накопитель деп коебуз, баягы күтүү бөлмөсү бар сыртта, билесиз. Ошол жерде юристтер отурат. Баардык кандайдыр бир маселелер болсо же баягы айтып атпаймынбы, туура эмес жазып койгондор келип көрсөтсө, ошол жерден оңдоп берет. Анан эмне документтер болсо, айтып берет. Ошол жерде мындай кеңеш катары, консультация катары ошол жерде адистер жардам берип жатат. Рахмат. Менин оюмча, маалымат баарына эле жетиштүү болду окшойт. Сак саламатта болгула, мекендештер! Мындай маалымат роликтерди биз дагы тез тезден чыгарганга аракет кылабыз. Эгерде кимге кандай тема кызыктуу болсо, ошол боюнча биздин комментарий кылып, алдына жазып койгула. Биз ошол тема боюнча маалыматтарды чыгарып, официалдуу булактардан чыгарганга аракет кылабыз. Сак саламатта болгула, мекендештер!